KG Group курулуш компаниясынын сатуу бөлүмүнүн башчысынан азыр биз бул компанияда кандай жаңылыктар болуп атат, батирлердин баасы канча болуп атат, кандай акциялар, 2019-жылы кандай жаңы сюрприздер болот, мына ушул суроолорубузга жооп алабыз. Данияр кызы Жылдыз, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Саламатсызбы. Рахмат. Маанайыңыз жакшыбы? Жакшы, абдан жакшы. 2019-жылы KG Group курулуш компаниясында кандай жаңылыктар болот? Салтка айланып калган биздин баягы эле жардам берүү маселебиз. Буюрса, азыркы учурда Курбан айт келатат. Кайрымдуулук жаатында. Кайрымдуулук жагынан Курбан айт, желек көтөрүү аземи, дагы көп балалуулар конкурсу. Буюрса, 2019да абдан чоң чоң пландар бар. Бул нерсеге атайын бөлүнгөн бөлүм барбы же болбосо ыктыярчылардын баары катыша алабы KG Group компаниясынын ишчилеринин арасында? Баардык кардарлар катыша алат. Определенный биздин бир, мындайча айтканда, правила деген бар. Ошол эме правилалар менен эси туура келсе, дал келсе, баардыгы катыша алышат. Бош убакыты болсо. Ооба. Турак жайлардын коммуникация жактары тууралуу маалымат берип өтпөйсүзбү? Азыркы учурда эми коммуникациялар деле болот: электроэнергия көбүнчөсү, канализация суусу, газ. Булардын баардыгы райондон зависит этет. Анткени вот, например, алганда, Ахунбаева, Абая, ал жактыкы коммуникациясы баардыгы центральный: суусу, канализациясы. Газ болсо 70% адамдар жашап баштаганда уже берилет. Южный микрорайон тарап жакты айта келсек, бул жакта көбүнчө эле автономный электроэнергия. Бул центральный отопленияга, ТЭЦке кошула албайт. Бирок азыркы учурда жаңы салынып аткан турак жайларыбыз, вот Чыңгыз Айтматов, Сухэ Батора, Южный магистральда жайгашкан турак жайыбыз, биякта мини котельня болгон атат. Ал жактан, ошол жактан центральный коммуникацияга кошула алса болот. Бул коммуникациянын дагы негизи мындай карап көргөндө көп нерсе чечилет. Көбүнчө эле биздин кардарларыбыз баягы центральный болсо деп суранышат көбүнчөсү элечи. Анан ошол аракет кылабыз ошондой райондорду тапканга. Бирок кандайдыр бир жагдайларда тескерисинче, бул центральный болбогонуна дагы сүйүнүп кеткен учурлар кездешип атат бизде. KG Group курулуш компаниясынын үйлөрүн азыр сатып алганда, ошондо толугу менен бүткөн батирге ээ болобу же өзү жасайбы андан ары? Толугу менен бүткөн жок. Биздики көбүнчөсү эле под ПСО берип атканда стяжка, штукатурка менен беребиз. Самый входной бронированный эшигин биз жасап беребиз. Анан терезелер турецкий производство, эшиктери болсо Россиядан келген эшиктер. Анан стяжка, штукатурка и бүт коммуникациясынын баардыгы баягы комнатага чейин киргизип, тартылып берип, анан берилет. Алып атканда дагы вот көбүнчөсү бизге сатуу бөлүмүнө кайрылышканда баягы биринчи сурайбыз да, кандай карап атасыздар. Кээ биркилер баягы котловандан алышат, арзаныраак, арзанына карап алышат. Кээ биркилер баягы рассрочкасына карап алышат. Бүтүп калган үйлөрдө деле бизде көбүнчөсүндө варианттар калбай деле калат. Анткени 2-3 жыл мурун эле котлован казылып баштаганда эле, ошол учурда 30 пайызын төлөп коюп, анан рассрочкага алышып, уже үй, турак жай туруп, уже биз ремонтко берип атканда варианттарыбыз деле калбай калат. Салыштырмалуу, мисалы, айтып жатасыз, жаңы салынган, салынып жаткан үйдөн эгер алдын ала батир алса, арзаныраак болот депчи. Бүткөн үйдөн жана жаңы салынып жаткан үйдөн салыштырмалуу канча акча аралык айырмачылык болот? Негизи жаңы салынып аткан үйлөрүбүз эң алдысы 450 доллардан башталат. Биринчи котлован казылып баштаганда 450дөн 550 долларга чейин. А салынып бүткөн үйлөр уже вот биздин дольщиктерибиз алышат. Алышып, 3-4 жыл мурун баягы акчаларын вклад кылып алып коюшуп, анан бир бөлмөлүүнү экиге көбөйтөм деп, наоборот, экини үчкө көбөйтөм деп баягы саткандар бар. Разницасы где то бир 100-150 доллар болот. Анан 100 пайыздык төлөм, баягы рассрочкага алышат дагы, анан 100 пайыздык төлөмгө кайра сатышат. Бизге дагы кайрылган учурдар болот: жардам бергиле. Ошо сатып аттым эле, бир кайдадыр бир ар кандай ситуацияларын өздөрүн түшүндүрүп, биз дагы жардам бергенге аракет кылабыз. Анткени бизге көп адам келет, көп адам келип эле сразу эле билебиз да, вот кандай варианттарды карап атасыздар деп. Ошондо өздөрү айта кетишет: бүткөн үй керек или мага рассрочкага бүтө элек, 2020-22-жыл күтө алам деген маалдар болот. Эң узак төлөө мөөнөтү ошондо канча мөөнөткө созулат? 36 айга, 3 жылга. Бирок индивидуально дагы карайбыз. Кээ бирки биздин кардарларыбыз кайрылышат: биринчи төлөмүн там 20-30% кылып берели, калган мөөнөтүн бир 4 жылга, 4,5 жылга бергиле деп. Анан баягы ситуациясын карайбыз. Чындыгында болуп калат ушундай учурлар, баягы ай сайын биз графикке там 40 000 или 50 000 деп бөлүп берсек, ал учурда төлөй албай, 25-30 миң сомдон төлөйм деген кардарларыбыз болот. Аларга дагы жакшы жардам беребиз, каралат андай. Демек, өзүнчө дагы карайсыздар. Ооба. Ошо менен катар рассрочка дегенде биз сөзсүз түрдө жаңы салып жаткан үйдөн дагы, бүткөн үйдөн дагы ала албайбыз. Болгону бүткөн үйдөн гана рассрочка болсо, жаңы салынып жатканды рассрочкага алсак болобу деген түшүнүк дагы бир жолу эскерте кетсеңиз. Жаңы салынып аткан үйлөрдөн көбүнчө эле рассрочкасы вот эң биринчи 3 жылга деп берилет, 36га, анан ай сайын кыскара берет, 35, 34 депчи. А жаңы үй салынып бүткөн үйлөрдөн рассрочкасы жок, ал жак 100%дык төлөм. 100%дык болуп калат. 100%дык төлөм болуп калат. Если биздин өзүбүздүн жеке компаниябыздан болсо, например, азыркы учурда индивидуалдуу баягы ар бир объекттен бир бирден варианттарыбыз калган. Ахунбаева Абаяда, например, үч бөлмөлүү батир, коммуникациясынын баары центральный, 600 доллардан деп атабыз. 100%дык төлөм болсо, бир 10-20 доллар түшүп берип, если рассрочкага сураса, эми желательно баягы 50%ынан өйдөрөөк төлөгөнү биз үчүн жакшы. Азыркы күнү көпчүлүк кыргызстандыктардын чындыгында борбордо батири жок. Көпчүлүктөрү чет өлкөдө иштеп, бул жака акча салып, батир сатып алууну кыялданышат. Мына ушул максат менен кеткендер дагы абдан көп. Ал эми бул жактан рассрочкага үй сатып алып, алдын ала акчасын төлөп коюп, аны менен катар ал үй убагында бүтпөй калган, мисалы, же болбосо таптакыр эле үй салынбай калган, анан соттошуп жүргөн учурларды дагы биз көрүп келебиз. KG Group компаниясында бул учурлар кандай каралат? Азыркы учурда өзүңүздөр ошо билгендей, көп эле строительный компаниялар баягы жаңы салып, жакшы келатып, келатып эле токтоп калган учурлар болуп атат. Бизге дагы өткөндө эле бир 2 жума мурун бир эжеке, Айсулуу деген эжеке чалды мага. Мурун менден консультация алып, анан башка компанияга алган экен эки бөлмөлүү квартира. Акчасын салып коюп, азыр акчасын кайра кайтарып ала албай атыптыр. Ооба, андай дагы маалдар болот, көп угабыз. Бирок кудайга шүгүр, биздин андай ситуацияга кабыл алынган эмеспиз. Болгону кечигип калуулар мүмкүн, ага эч кандай гарантия бере албайбыз. Мүмкүн. Эмнеге дегенде, баягы биздин инвесторлорубуз жок. Биздин инвесторлорубуз булар биздин долевой участниктерибиз. Алар канчалык баягы графиги менен, маал маалы менен төлөп келишсе, биздин дагы строительствобуз абдан жакшы жүрөт. Кээ бирки учурларда болуп калат, такыр эле биринчи төлөмдү төлөп коюп эле жоголуп кетишет, связьга чыгышпайт. Алар менен дагы уже индивидуально иштеп баштайбыз, түшүндүрө баштайбыз. Биякта 100%дык төлөм төлөгөндөр бар. Алар келип бизден сурашышат: эже, байке, келиңиздер, төлөгүлө, мынтели, тинтели деп, уже альтернативный варианттарды уже предлагать этип баштайбыз. Если даже график менен 50 000 төлөй албай атсаңар, хотя бы вот канча төлөй аласыңар, ошону алып келе бергиле, бир жумасына, бир айына 100 доллар болсо да, ошону да алып келе бергиле деп, баягы сүйлөшүп аракет кылабыз жеткизгенге. Кээ бирки учурлар болуп калат, баягы өздөрү эле баягы уялгандыктан келишип, келе эле сатыкка коелу, сатып бергиле, акчабызды эле чыгарып бергиле деген учурларда дагы жардам беребиз. Сатып, баягы платежеспособный дольщиктерди отургузуп, биринчи дольщигибиздин акчасын чыгарып бергенге аракет кылабыз эртерээк. Эң сонун. Анан чет өлкөдө жүргөн эмигранттар деп калдык же болбосо диаспоралар, жүзмө жүз көрүшпөй туруп, чет өлкөдө жүрүп, бул жактан батир сатып алууга мүмкүнчүлүктөр барбы? Анан эгер болсо, бул нерсеге канчалык деңгээлде кепилдик бар? Биздин, чындыгын айтканда, вот Баха Южный магистральда Жусуп Баласагын турак жайы салынып атат да азыркы учурда. Ал жакта 228 батир. Ал жактын где-то бир 200дөйү өттү. Бир где-то бир өйдөңкү этаждарда бир бөлмөлөрдөн аз эле варианттарыбыз калды, бирок эки үч бөлмөлөрдө бар, баягы 90 пайызы сатылган уже. Ошол жактан көбүнчөсү вот Москвадагы биздин кардарлар алышкан. Алар алганда баягы WhatsApp деген бар азыркы учурда, WhatsApp менен прямой эфир кылып сүйлөшүп, видеозвонок менен сүйлөшүп, бүт баарын түшүндүрүп берип, анан баягы туугандарын жиберген учурлар болот. Анткени долевой договорду тууганына, мамасына, атасына, инисине, эжелерине түзүп коюшса, кийин үй салынып бүткөндөн кийин баягы ремонт жасаар учурунда келишет көбүнчөсү элечи. Келип атканда уже биз переоформление кылып коебуз ал учурдачы. Болуп калат мындай учурлар, бир кездешкенбиз мындай учур менен. Америкада иштеп, эмгектенип келген биздин бир дольщигибиз бар болчу. Ал байке баягы телефондон эле бизге ишенип, договорду көрсөтүп, факс менен жиберип, изучать этип, анан договор түзүлгөн. Договор түзүлүп, баягы банк менен акча салып, азыркы учурда Ахунбаева Абаяда эки бөлмөлүү турак жайдын ээси. Ошондой учурлар болот. Бул жакта болсо дагы көбүнчөсү баягы ишенич да. Эң биринчи адамдар турак жай издеп атканда баягы компанияны карайт экен: кандай компания, канча жылдан бери иштейт, алдап кетпейби деп. Анткени элдин баары уже коркуп калган. Анан баягы KG Group негедир баягы ишенич адамдарда бар экен. Анан экинчи суроосу булардыкы көбүнчө эле, биздин кардарлардыкы, район, кайсы райондо жайгашкан деп. Ошондуктан азыркы учурда биз жаңы проекттердин үстүнөн иштешип атабыз. Эң биринчиден биз райондорун карайбыз. Жакшы жакшы сунуштар болуп атат. Буюрса дагы биздин 14-ү объектибиз башталып калышы ыктымал, и биринчиден болуп эле сиздер билесиздер. Эң сонун. Эң сонун. Дагы бир суроо: эгер орто ченемди алсак, 1ден 10-кабатка чейин, өзүңүз кайсыл кабаттан батир сатып алмаксыз өзүңүздүн тандооңуз менен? Эмнеге? Азыркы учурда меники тогузунчу этажда, эки Бар. бөлмөлүү, ооба, ошо. Эмне үчүн тогуз? Чынын айтканда, өзүм баягы өйдө жактан коркпойм. Көбүнчөсү айтып беришет, фобиям бар. Бийиктикти жакшы көрөсүз. Бийиктикти жакшы көрөм. Анан Сухраб Батырова Южный магистраль, бул жакта тоо бетин карап турат, анан баягы кооз көрүнөт. Эми экинчи, үчүнчү этаж, эми билбейм, мен көбүнчө бийик бийик кабаттуу үйлөрдө жашап көнүп калгам. Анан мен үчүн тогузунчу этаж бул жакшы этаж. 11, 12 болсо деле ала бермекмин, бирок жок калган болчу ошол учурда. Азыр отурам, варианттар чыгып калса, 11-, 12-этажга секирип кетсем депчи, перекид кылып алсам деп. Район жакшы абдан, ошондуктан тогузунчу этажды тандадым. И баягы тогузунчу этаждан дагы көрүнүш башкача болот, абасы да таза болот. Баягы кадимкидей терезени ачып койсоң, аябай жакшы таза аба кирип турат. Ошондуктан менин тандоом тогузунчу этаж болду. Өйдө болсо, өйдө деле ала бермекмин. Бизде дагы бир маселе: канчалык бийик кабатта жашасаң, кээде лифт иштебей калышы мүмкүн. KG Group курулуш компаниясында кандай? Бизде азыркы учурда Hyundai Нур деген лифттер коюлат. Бул мурун бул проблема, эми мен ойлойм, бир 5, 6, бир 10 жыл мурун болгондур. Азыркы учурда андай проблемалар деле жок, технология жакшы өнүгүүдө. Свет өчүп калган учурда деле ар бир объектибизде баягы Тепкичтер бар. Ар бир объектибизде баягы эмелер бар, атайын светти кармап тура турчу, баягы лифттерди өчүрбөчү, ошондой маселелерибиз дагы жакшы каралган ал жактарыбыз дагы. Эң сонун. Мына ушундай, урматтуу телекөрүүчүлөр, эгерде жакында сиз дагы батирлүү болом деп атсаңыз, анда KG Group курулуш компаниясына кайрылсаңыздар, сиздерге кененирээк маалыматты берүүгө даяр. Бүгүн биздин коногубуз Данияр кызы Жылдыз, KG Group курулуш компаниясынын сатуу бөлүмүнүн башчысы болду.